Бүгүн депутаттар жалпы жыйынга саат 14:00 чогулмак, бирок эл өкүлдөрү жыйынга өз убагында чогула алган жок. Депутат Алтынбек Сулайманов күн тартибинде шайлоо мөөнөтүн жылдыруу, референдум маселеси көтөрүлүшү мүмкүн экенин айтып, бирок расмий документ көрбөгөнүн билдирди. Азыр мындай проект бар, бүгүн азыр өзүңүздөр күбө болосуздар, шайлоону жылдыруу боюнча маселе көтөрүлөт бүгүн. Референдумду жакын убакта дагы белгилүү болот. Же президенттик башкарууга, же парламенттик башкарууга толук кетели деген ушундай ойлор айтылып атат. Бирок расмий эч кандай кагаз көрө элекпиз. Жогорку кеңештин депутаты Талант Мамытовдун айтымында өлкөдөгү азыркы коомдук саясий кырдаалды, эпидемиологиялык жана экономикалык абалды эске алуу менен президентти жана парламентти шайлоо тууралуу конституциялык мыйзамдын айрым нормаларын токтото туруучу долбоор иштелип чыкты. Анда парламенттик кайра шайлоо мөөнөтүн конституциянын жаңы долбоору кабыл алынганга чейин жылдыратуу каралган. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамы, Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын айрым ченемдик ченемдерин колдонууну токтотуу жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштап атабыз. Аталган мыйзамды конституциялык мыйзам, эгер буну биз мүмкүн кабыл алып берсек, анда баардык ошол буга чейинки каралган мыйзамдагы мөөнөттөр жылдырылат. Мыйзамдын демилгечилери Акылбек Жапаров, Талант Мамытов, Канат Исаев, Өмүрбек Текебаев, Иса Өмүркулов, Алтынбек Сулайманов, Мирлан Бакиров, Жыргалбек Турускулов, Нурбек Алимбековтор конституциялык мыйзамды кабыл алуу үчүн депутаттардын 80 ашыгы жыйынга катышуусу шарт. Демилгечилер шайлоо мөөнөтүн жылдыруу менен тийиштүү мыйзамдардагы алишемдиктерди жоюп, шайлоочулардын нааразы кылган жагдайларды эске алып жатканын айтат. Парламенттик шайлоону жазга чейин жылдырып, ага чейин конституциянын кээ бир жерлерин өзгөртүү түзөтүүлөрдү киргизсек деген сунуш түштү. Мен бир шарт менен бүгүнкү парламенттик башкаруу системасы сакталат, бирок өкмөт күчөйт, премьер министр күчөйт, президент өзүнүн ыйгарым укугун жоготуп аксакалга айланат. Президент түз эл эмес, коллегия выборщиков шайлайт деген принциптеринеге болсо мен колдоймун деп кол коюп бердим. Текебаев билдиргендей, президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 же 17 январында өтөт. Кече борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоону 20 декабрда өтөөрүн маалымдаган. Мунарбек Жоргомов, Бакыт Кошалиев, 5 канал.